силер атамдын ноокатын алып алдыңар. Өлүп калган кишинин ноокатын алдыңар. Өлүп калган кишинин ноокатын эч качан албайт. Мисалы, кодексте жок, закондо жок, мыйзамда жок. Акмактар, ошон үчүн тетиги көрүнө кирип жанагысын алып алдыңар. Эми бөлүп алла, 7 метрди бөлүп алла дегенбиз. Кепин билесиңерби? Ошол баарына жетти. Мына мен айтып коёюн ачып. Баарына жетти. Мына аяк алмас калган, алмаска жетти. Мага ошол эле керек болду. А так мен буларды баягы кандай десем, кечиргем, мен буларга кудага койгом. Мен буларды унутуп, мен өз иштерим менен алек болуп атам. Мисалы, булар 2-3 жылдан бери мына көргөн күнү була, мен 2-3 жылдан бери көп нерсени жазап атам мисалычы. Ошол эле бүгүн Кыргызстанга инвесторлорду алып келип атам. Ошол эле жумуш орундарды түзүп атам мисалычы. Мен орунда турган жокмун. Мен мүнөзүм ошондой. Адам созидатель болуш керек. Конечно, бул болсо мен буларды башында айткам, сен разрушительсиңер дегем. Мына көрдүңөрбү? Талкалап кетти.